вечер, дамы и господа. Мы рады приветствовать вас на 5-м юбилейном международном фестивале документальных фильмов по правам человека «Бир дүйнө Кыргызстан 2011». Мен ушул кинофестивальга мунун ачылышына келгенине абдан кубанычтамын. Анткени биздин өлкөбүз Орто Азияда ушу адамдардын укук коргоо боюнча бир алдында турат десем мен жаңылбайт элем. Кинонун тили эң күчтүү тил. Муну биз дайыма билебиз. Кыргызстанда документалдык кино дайыма мына өнүгүп келе жаткан, өнүгүп атат. Бүгүн да кубаныч менен айтышым керек. Кыргызстандын документалдуу киносу бүгүн да ушу биздин искусствонун биринчи катарында. Бул фестиваль негизи эле мен как режиссер катары биринчи жолу катышып атам фестивалга. Менин оюмча ушу мага окшогон көптөгөн жаш режиссерлорго өзүнүн ушундай дебюттук фильмдерин көрсөтүп, дальнейшем дагы режиссердук планкасын дагы көтөрүп, жана режиссерлордун арасында өзүнүн ордун таап кетүүгө чоң эле жардам болот деп ойлойм. Я смотрю на твои волны, не так ли, о королева моря? Человечество рождено страдать, но дух побеждает. Не так ли, о королева моря? Я не просил золота, я не просил жемчуг. Я только прошу о справедливости, о королева моря.